Окуучулар, биз силер менен бүгүн кыргыз тилинин практикалык грамматикасы боюнча экинчи сабагыбызды баштайбыз. Анда эмесе, баарыңыздар көңүл буруңуздар. Бүгүнкү сабакта силер менен аткара турган тапшырмаларыбыз төмөнкүлөр: сөздөрдүн лексикалык жана грамматикалык маанилерин ылайык колдонуу, кептин стилин аныктоо, тыныш белгилерди коюу, сөздөрдүн туура жазылышын аныктоо, көрсөтүлгөн маанидеги сөздөрдү түзүү, сүйлөм курамын аныктоо. Биз биринчи суроону иштөөнү баштайбыз. Төмөнкү сүйлөмгө кандай тыныш белги коюлат? Ойлонууга 20 секундда убакыт. Биздин убактыбыз бүттү. Анда жоопту текшеребиз. Бул суроонун туура жообун иштөө үчүн сүйлөмдүн ээ жана баяндоочунун кайсыл жөндөмөдө тургандыгын аныктап алган жакшы. Сүйлөмдүн ээси атоош жөндөмөсүндө турат, баяндоочу чыгыш жөндөмөсүндө турат. Мындай учурда ээ менен баяндооштун ортосуна сызыкча коюлат. Демек, туура жооп А вариантында берилген. Экинчи суроо менен иштөөнү баштайбыз. Кайсы стилдеги текст? Мүйүзү бутактанып, көз жоосун алчудай болуп чоңойгонуна менменсинген эликтин башкаларды кемсинтип, бирок ошол мүйүзүнүн азабын тартканы жөнүндөгү уламышты көпчүлүк укса керек деп ойлойм. Ошон үчүн кыргыз элинде «Дарак мөмөлөгөн сайын ийилет» деген макал бекеринен айтылбайт. Бул суроонун туура жообун алуу үчүн 20 секунд убакыт берели. Биздин убактыбыз бүттү. Анда туура жоопту текшеребиз. Бул суроонун жообу Г вариантында берилген. Бул публицистикалык стилдеги текст. Публицистикалык стил дегенибиз коомдогу айрым маселелерди коомго алып чыгуу кызматын аткарат. Демек, бул жерде илимий ачылыш берилген жок, иш кагазынын түрү да берилген жок. Ал эми макала стиль болуп эсептелбейт. Демек, бул публицистикалык стилдеги текст. Үчүнчү суроого өтөлү. Кайсы катардагы сөздөрдүн баары туура жазылган? Ойлонууга 20 секундда убакыт беребиз. Биздин убактыбыз бүттү. Анда туура жоопту текшерели. Анда биз туура жоопту карап көрөлү. Бул суроонун туура жообу Б вариантында берилген. Ар бир вариантта туура эмес жазылган сөздөр кара боек менен белгиленди. А вариантында боёюн сөзү ката жазылган, В вариантында архивден сөзү ката жазылган, Г вариантында табалаа сөзү ката жазылган. Туура жооп Б варианты. Төртүнчү суроо менен иштөөнү баштайбыз. Анда төртүнчү суроо. Кайсы сүйлөм башкаларына караганда жалпылоочу мааниге ээ? А. Ал күнүгө саат 8де жолго чыгат. Б. Ал унаасын ооруканага барчу жолго бурат. В. Ал медицина тармагындагы китептерге кызыгат. Г. Ал дарыгер болуп иштейт. Ойлонууга 20 секундда убакыт берилет. Биздин убактыбыз бүттү. Анда эмесе туура жоопту текшерип көрөбүз. Бул суроонун туура жообун табуу үчүн суроонун өзүн окуп көрөлү. Кайсыл сүйлөм башкаларына караганда жалпылоочу мааниге ээ? Демек, кайсыл сүйлөм башка үч сүйлөмдүн маанисин камтып турат? Бул жерде туура жооп Г варианты болуп эсептелет. Анткени ал дарыгер болуп иштейт. Ошон үчүн ал саат 8де жолго чыгат. Ошон үчүн ал унаасын ооруканага барчу жолго бурат. Ошон үчүн ал медицина тармагындагы китептерге кызыгат. Демек, туура жооп Г варианты. Бешинчи суроого. Алды сызылган сөздүн кайсынысы сүйлөмгө мүчө боло албайт? А. Бостон Гүлүмкандын күйөөсү, муну кечээ айткан эле. Бостон, Гүлүмкан, тоого барганыңар жакшы болду. Бостон, Гүлүмкан экөө айылга бармак болушкан. Бостон, Гүлүмкан сырттан келишти. Ойлонууга 20 секунд убакыт беребиз. Биздин убактыбыз бүттү. Туура жоопторду текшергиле. Бешинчи суроонун туура жообун карап көрөлү. Алды сызылган сөздүн кайсынысы сүйлөмгө мүчө боло албайт? Бул суроонун туура жообу Б вариантында турат. Анда биз ар бир сүйлөмдү талдап көрөлү. А вариантында Бостон Гүлүмкандын күйөөсү, муну кечээ айткан эле деген сүйлөмдө Бостон Гүлүмкандын күйөөсү деген сөз ээ болуп түшөт. Ал эми В вариантында Бостон Гүлүмкан экөө айылга бармак болушкан деген сүйлөмдө Бостон, Гүлүмкан бирөмчө мүчөлөр, булар да ээ болуп түшөт. Г вариантында да Бостон, Гүлүмкан сырттан келишти. Бостон, Гүлүмкан бирөмчө ээлер. Ал эми Б вариантында Бостон, Гүлүмкан, тоого барганыңар жакшы болду деген сүйлөмдө Бостон, Гүлүмкан каратма сөз жана ал сүйлөмгө мүчө боло албайт. Туура жооп Б варианты. Анда эмесе алтынчы суроого кезек келди. Мыктыбек даярданса сынактарын тапшырат. Биринчи сүйлөм экинчи сүйлөмдүн эмнесин билдирет? Жооп үчүн 20 секунд убакыт берилет. Биздин убактыбыз бүттү. Туура жоопко көңүл буругула. Алтынчы суроонун туура жообу В варианты. Анда суроого көңүл бурабыз. Биринчи сүйлөм экинчи сүйлөмдүн эмнесин билдирет? Өзүңөр байкагандай, бул багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм. Бул жерде баш сүйлөм сынактарын тапшырат. Демек, Мыктыбек сынактарын тапшыруу үчүн кандай шарт түзүлүш керек? Ал даярданышы керек. Демек, туура жооп В вариантында берилген. Жетинчи суроого көңүл бөлөлү. Кайсы варианттагы алды сызылган сөз заттын түсүн билдирип турат? А. Актыгы чын болсо ал азаптан кутулууга тийиш. Б. Кошунасы бир күнү агынан жарылды. В. Элдин баары ак таңдай ырчынын келерин күттү. Г. Ак булутту аралап бараткан айды көрдү. Ойлонууга 20 секунд убакыт берилет. Биздин убактыбыз бүттү. Анда эмесе туура жоопту текшерип көрөлү. Кайсы варианттагы алды сызылган сөз заттын түсүн билдирип турат? Бул суроодо туура жооп Г варианты болуп эсептелет. Анда эмесе ар бир вариантты иштеп көрөлү. А. Актыгы чын болсо, ал азаптан кутулууга тийиш деген сүйлөмдө заттын түсү берилген жок. Кошунасы бир күнү агынан жарылды деген Б вариантында агынан жарылуу туруктуу сөз айкашы болуп эсептелет. В вариантында элдин баары ак таңдай ырчынын келерин күттү деген сүйлөмдө заттын түсү берилген жок. Ал эми Г вариантында ак булутту аралап бараткан айды көрдү деген сүйлөмдө булуттун түсү ак деп берилди. Демек, туура жооп Г вариант болуп эсептелет. Сегизинчи суроого кезек келди. Сегизинчи суроо. Бардыгы туура ташымалданган сөздөрдүн катарын тап. Ойлонууга 20 секундда убакыт беребиз. Биздин убактыбыз бүттү, анда туура жоопту текшерип көрөлү. Анда эмесе сегизинчи суроонун туура жообун карап көрөлү. Ар бир вариантта туура эмес ташымалданган сөздөр кара боек менен белгиленген. А вариантында өмүр сөзү, В вариантында бирөө сөзү, Г вариантында айтар, сүйлөйт сөздөрү белгиленди. Демек, туура жооп Б вариантында берилген. Тогузунчу суроого кезек келди. Жылуу деген сөздүн карама-каршы маанисин тапкыла. А. Бул жердин абасы өтө эле суук экен. Б. Мунун өңү өтө эле суук экен. В. Суук кабарды айтпай эле койсун. Г. Теңирим суук көздөн сактасын. Ойлонууга 20 секундда убакыт беребиз. Биздин убактыбыз бүттү, анда жоопторду салыштырып көргүлө. Тогузунчу суроонун туура жообун иштөө үчүн суроонун өзүнө көңүл бөлөлү. Жылуу деген сөздүн карама-каршы маанисин тапкыла. Жылуу деген сөздүн карама-каршы мааниси суук. Анда эмесе биз ар бир сөздү бирден талдап көрөлү. А варианты. Бул жердин абасы өтө эле суук экен. Азыр биз антонимин алмаштырабыз. Бул жердин абасы өтө эле жылуу экен. Б варианты. Мунун өңү өтө эле суук экен. Демек, өңү суук деген сөз жылуулукту бербейт. Бул учурда ал антоним катары кызмат кыла албайт. В вариантында суук кабарды айтпай эле койсун деген сөз жаман кабар деген мааниде колдонулду. Г вариантында теңирим суук көздөн сактасын сүйлөмүндө да жаман вариантында колдонулду. Демек, туура жооп А вариантында берилген. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, биз бүгүн жыйынтык бөлүгүбүздө силерге 3 суроону бергенди туура көрдүк. Бул суроолордун туура жоопторун өзүңөр таап, эрежелерге ылайык салыштырып, аныктап алсаңар болот. Суроолорго туура жооптор берилбейт, ал өз алдыңарча иштөө үчүн. Баарыңарга ийгиликтүү күн каалайбыз. Саламатта калгыла.